Саламатсыздарбы, урматтуу мекеме, ишканалардын жетекчилери, урматтуу ага эжелер, достор, урматтуу окуучулар! Баарыңыздарды кыргыз мамлекетибиздин туусу менен жана ошондой эле биздин улутубузду улут кылып сактап келген улуттук баш кийимибиз болгон Ак калпак күнүңүздөр менен чын жүрөгүмдөн куттуктап, бүгүнкү салтанатты ачык деп жарыялайм. Урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, биринчиден эле биздин ушундай эгемен мамлекетке ээ болуп, өз алдыбызча мамлекетибиздин символикасы болгон туубуз бар. Ушуну, ушундай эгемендүүлүктү ушул күнгө алып келген биздин аталарыбызга терең таазим этмекчибиз. Өзүнүн туусу, гимни, герби жок жүргөн мамлекеттерибиз бар. Бирок биз чакан эл болсок дагы, биздин өзүбүздүн эгемендүүлүгүбүз, өзүбүздүн желегибиз бар. Мына ошондуктан биздин ата бабаларыбызга терең ыраазычылык. Мына айлананы караңыздарчы, мына ак мөңгүлүү, ак чокулуу Ала Тоолуу биз кыргыз эл экенибизди, мына биздин улуу баш кийимибиз болгон ак калпагыбыздын бүгүн майрамы болуп отурат. Мен андыктан айтар элем, баардыгыбыз ушул ак калпагыбызды башыбыздан түшүрбөй, күнүмдүк тиричиликте колдонуп, биз өзүбүздүн улутубузду, өзүбүздүн элибизди, өзүбүздүн тилибизди, өзүбүздүн мамлекетибизди сактоо менен ушундай жакшылыктарда, майрамдарда ушундай патриот болуп, эл жерибизди, мекенибизди коргоп жүргөнгө мен сиздерди каалайт элем.